Баля да жок. Андан кийин арыз жазып алып, жети сегиз аял аким эмеге, мэрияга бардык. Ал мэрияда, ооба, мына бүтөм. Анда маршрутканы да айттык, остановканы да айттык, кошумча кылып жазгыла деп жаздык. Бирок мэрден дагы эле бир ооз сөз жок, келмек турган сөз жок. Бизде свет болсо начар, трансформатор керек бизге, трансформатор жок. Элдин баардыгы свет болсо кечкурун күйбөйт, нан бышпайт, чырактай болуп турат элдин баардыгы. Биз өзүбүз ушул Кетмен Төбө, Токтогул энергетиканын жүрөгү болуп туруп, ушуга окшогон аймактарыбыз бар болгондугу биз үчүн уят болуш керек. Балдарыбыз ошо жамгыр жааганда шалпаңдаган бойдон барып, шалпаңдаган бойдон эле келип атат балам. Бизге деген маршрутка кирбейт, мына Комсомолго кирет, балдар түшүп кетет. Бизде деген маршрутка кирбейт, балдарыбыз жөө барат, жөө келет. Өзүбүз деле мына кемпир басып шалпылдап жөө барып, жөө келебиз. Үйдөн тетиги асфальтка чейин алыс. Ушундан кичинекей биринчи класстын балдары барат, чоң балдар барат.